Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala Resulillah. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hurmatlı mekendeşler, kadırlı Müslüman bir tuğandar. Bağrınızlar gacar atan Allah-u Teala'nın tınıştığı salamı, merimi rayımı, cana berekesi olsun. Çaratkan Allah-u Teala bağrınızı cakşı gündördü, cakşı tündördü, жакшы досторду, жакшы кошуналарды баарыбызга насип кылсын. Жана жаман күндөрдөн, жаман түндөрдөн, жаман кошуналардан, жаман достордон баарыбызды сактасын. Бүгүнкү биздин темабыз мекенди коргоо. Мекенди коргоо ислам динибизде кандай баа берилген, кайсы орунда турат, канчалык мааниси бар, канчалык сооптуу иш. Бул шариятыбыздагы мартабасы, макамы кандай? Bugün Kuda Kalası Uşul Turalı Bayan Kılavuz Uşuk'a teyşeli Cana başka dini meselelerine teyşeli sorumuzlar olsa Kuda Kalası cevap ergenge dağı hareket kılavuz. Mekendi korku imandan, mekendi suyu imandan. Bu ulu şariatımızdağı amallardın biri. Uşunduktan biz mekendeşler de paytağız. Antkeni bir mekende törülüp, bir mekende yaşap, bir mekende ösüp çoğuyup, bir mekende ömürübüzdü ötkörüp, meken degen ulu nerse, al kaysı, al kaysı jerde kindik kanıbız tögülgön bolsa, al ulutka karabaytken, al uruga karabaytken, Kırgızstan mekeni bardık Kırgızstandıktar üçün. Oşonduktan Kırgızstanı jürektön jakşı görüp, bul mekendi süyü imandan eken. Jana mekenibizdin tazalığına, өскөнүнө, өнүккөнүнө, тынчтыгына, туруктуулугуна баарыбыздын колубуздан келген күчүбүздү, салымыбызды мейли акча менен болсун, билим менен болсун, кайсы жактан гана кызматыбыз менен болобу, салым кошубуз зарыл болуп эсептелинет экен. Албетте ушул мекенди коргоо, эгерде ар бир адамдын өзүнүн абийирин коргоо бул дагы милдет. Аял бала чакасын коргоо бул дагы шариятыбыздагы милдет. Мал мүлкүн коргоо бул дагы милдет. Ошондуктан бирөө аял бала чакасын коргоо атып, эгерде өлүп кала турган болсо, динибизде аны шейит өлдү дейт. Байлыгын коргоо атып өлүп калса, алды шейит өлдү дейт. Эгерде өзүнүн жанын коргоо атып өлсө, шейит өлдү дейт. Өзүн элин, мекенин коргоо атып өлсө, шейит өлдү дейт. Мынакей ушундай улуу даражалуу мекенди коргоо улуу амалдардан экен. Эмнеден? Душмандардын жамандыгынан, душмандардын кол салуусунан, душмандардын кара ниеттигинен мекенди коргоо. Чын жүрөктөн, чын жүрөктөн кызмат кылуу, чын жүрөктөн коргоо. Жалгыз эле бул ошол пограничный кызматтагы адамдарга эле эмес экен. Бардыгыбыз мындай мойнубузда экен. Мисалы, кайсы жерде туулдукпу, төрөлдүкпү, кайерде чоңоюп, Алла Таала ошол жерде ырыскы берип атабы, суубузду, абабызды, жашообузду, бейпилдигибизди, ырыскыбызды, бала чакабызды, тынчтыгыбызды Алла Таала берип аткан болсо, ошол жерди, ошол мекенди сүйүү бул табияттагы талап, табияттагы талап болуп эсептелинет деген. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям Меккеде төрөлүп, Меккени жакшы көргөнү өзүн тили менен айтат эле. Сенден өткөн жакшы көргөн жерим жок дейт эле. Сен мага эң ушундай пакиза, таза, эң урматтуу сыйлуу, ушундай жакшы көргөн шаарымсың дейт эле. Мен ушул жерде меккелик, ушул жердеги мушриктер чыгарып алганда эч качан сени таштап чыгып кетпейт элем дейт эле. Бирок булар болсо ушундай аргасыз чыгарып аткандыктан аны чыгып кетип атам деп. Мынакей мекендин сүйүүсүн канчалык айтат эле туугандар. Эми мекенди коргоодо ар бир уулдун, ар бир кыздын, ар бир Кыргызстан жаранын милдети экен. Милдети экен. Бунун канчалык сообу? Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтат: "Арибату яумин фи сабилилла хойр мин альфи яумин фи ма сиваху мин алманазил". Алла Тааланын жолунда мекенди коргоп, бир күн өткөзүп кое турган болсоңуз, үйүңүздө, үйүңүздө 1000 күндөн дагы жакшыраак дейт. 1000 күндөн жакшыраак. Bir hadiste Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bunda dedi: "Man rabata leyleten fi sabilillah kanat ka alfi leyletin siyamiha ve kıyamiha" dedi. Kim bir tün Allah'ın yolunda, bunu Allah'ın yolu dep aytılnat buldagı. Bunu jaratkan Allah Taala'nın yolu.
Kim cumaga varsa Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytkan, bul da Allah Taala'nın yolunda deydi. Alemi mekendi korgo, bul andan dağı çoğun maksatta turat. Ankeni oşul mekenimizde kança Müslümanlar olsa, kança eneler, atalar, kança erkek, ayal, kança baldar, kızlar olsa, oşunun bağırdığın, kança namaz okusa, oşunun sovabındağı kança oruza tutsa, oşunun sovabındağı mekendi korgo ondargo Allah Taala'nın besmi nasip kılat eken. Мына хадисте пайгамбарыбыз мен деп атат. Бир түн ким мекенди коргогондо вакыт өткөргөн болсо Алланын жолунда, ага 1000 түн орозо тутуп, 1000 түн намаз окугандан жакшыраак сооп берилет экен. Мынакей. Үйүндө туруп 1000 түн орозо тутуп, 1000 түн намаз окуган болсо, ошонун сообу Алла Таалам ага бир түндө берет экен. Мынакей. Bir hadiste Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytkan, "Men rabata leyleten harisan min vera'il muslimin, kana lehu ajrun min men halfahu mimmen sama ve salla." Ravahu Tabarani. Peygamber aytat, "Kim bir tün mekendi korgop koya turgan bolsa, Müslümanlardan artınan turup, aga kança soğup berletti?" dese Peygamber aytat, "Artınan kança namaz okusa, kança oruza tutsa, oşonça adamın soğuğu oşuğa jazılat" deydi. Oşonduktan mına meken korgogonu jigitterimizge, erlerimizge, batırlarıbızga tazim desek bolat. Oşolordun turganı, oşolordun uktabay turganı, bul göz, bir bolat, bir uktabagan göz, aga dozoktun otu aram degen, kim Allah'ın yolunda özünün elin, özünün jerin, mekenin korgop turgan bolso, ошол уктабаган көзгө жараткан Алла Таала дозоктун отун арам кылат экен туугандар. Ушундай улуу сооп берилле деген мына пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям бир хадисте айтат: "Рибату яумин фи сабилилла хайрун мина дунья ва ма алейха." Алланын жолунда бир эле күн мекенди коргоп туруп коюу дүйнө дүйнөнүн ичинде канча жакшылык нерсе болсо, ушунун баарынан жакшыраак деди. Равахул Бухари ва Муслим, Имам Бухари жана Имам Муслим келтирген хадисте. Бир хадисте Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтат: "Рибату яумин ва лайлатин хайру мин сиями шахрин ва сиями ва киямихи ва ин мата фихи жара алейхи амалуху аллази кана яамал ва ажри алейхи ризку ва имнал футтан" дейт. Мынаке Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтат: "Ким бир түн Алланын жолунда мынаке мекенди коргогонго туруп коя турган болсо, бир күн жана бир түн" Бул бир ай ороза кармагандан, бир ай намаз окугандан жакшыраак. Эгерде ал өлүп кала турган болсо, эми мекенди коргоп атканда кээ бир учурларда согуш болуп кетет деген, кээ бир учурларда атыш болуп кетет деген, кээ бир учурда кандай бир ошону ооруп калат же ажал келип калат, анда мурда карап аткан кылган амалына канча сооп берилсе, ошол сообу уланган бойдон улана берет экен дагы, бул токтобойт экен. Жана ага Алла Таалам рызкысын берип, кандай кылып аны фитнага салуучу кабырда мункар накир деген периштелер ар бир инсандан сурак алат да, кабырда эки периште бар, бирөөсүнүн аты мункар, экинчиси накир деген. Эч бир өмүрүндө көрбөгөн ушундай периштелер, эч тааныбаган жоочун бейтааныш ошол периштелер сурайт экен. Ошолордун фитнасынан, ошолордон аман калат деген. Мындайча айтканда, ким мекенин коргоо үчүн бир түн бир күн өткөрүп кое турган болсо, карап кое турган, коргоп кое турган болсо, ал болсо кабырдын азабынан, кабырдын азабындагы, кабырдын сурагындагы ошол суроочулар периштелердин жамандыгынан ал аман калат экен. Аман калат деп мына пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтат. Бир хадисте айтат: "Рибату шахрин хайру мин сиями дахр." Бир бул дегени бир ай эгерде мекенди коргоп кое турган болсо, ал өмүр бою орозо туткандан дагы көп улуу сооп алат экен туугандар. Мына ушунча хадистерди эмне үчүн айтып атабыз? Буну баардыгын пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айткан. Душмандардан элин, мал мүлкүн, жерин коргоо, бул жерде мейли динибиз бар, бул жерде жашообуз бар, жерибиз бар дегендей, бул ушунчалык улуу сооп экен туугандар. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям буга маани берип ушундай деп айтып атат. Буга биз дагы маани беришибиз керек экен. Демек эң негизи ниет экен. Иннаман амалу бинният. Бар нерсе ниетке жараша экен. Ошондуктан биз балдарыбызды, кыздарыбызды тарбия кылганда
Oşul mekendi süygönge, mekendi korkogongo başından buların ушундай кандай сезимдерди ойготуп тарбия кылышыбыз керек экен. Ар бирибиз күчүбүздөн жетишинче кээ бир балдар, кыздар азмас алсыз болот, коркогураак болот, күчтүүрөк болот, баатыр болот. Бирок бардыгын ушу сезимди аз болсо да ойготуш керек экен. Мекенди коргош үчүн, мекенди сүйүү үчүн биз салымыбызды кошойлу. Арка кетенчиктебейли. Анткени бул биздин жерибиз, биздин жайыбыз. Бизге биринчиден душмандарды эң себейбиз. Эгер де душмандар кара ниетти кыла турган болсо, анда качпайбыз. Анда аркага кадам таштабайбыз. Мына исламдын багыты, мына исламдын тарбиясы, мына исламдын сабагы ушундай экен. Эч качан душман эң себегиле. Душманды каалабагыла. Душманды чакырбагыла. Душманга жолукканды үмүт кылбагыла деген. Мына исламдын тарбиясы чакырган карабайсызбы кандай? Бирок ошол эле кезде биз бирөөнү коркутпаганда башкалардан коркпойбуз дагы. Башкалардан коркпойбуз дагы. Сиз исламдын чакырыгы ушул. Эгер Кудай сактасын, бирөөнү кара ниеттиги болуп, мамлекетибизде кол сала турган болсо, анда мекенди корго, бардык нерседен улуу турат тургандар. Анда фарзы айын деп коёт. Мамлекетти коргош үчүн, мекенин коргош үчүн ар бир жарандын мейли ал балагатка толгонбу, балагатка жеткенби, эркек ба, аял ба, айырмасы жок, мойнунда милдеттүү болуп калат тургандар коргоо, фарзы айын деп коёт. Азыр мисалы фарзы кифая болуп турса, бул амал мисалы бир канча ошол чек арадагы кызматчыларыбыз мекенди коргоп турган болсо, ошолордун мойнунда аткарган милдети менен баарыбыздын мойнубуздагы милдет мындайча сакыт болуп, мындайча айтканда мойнубуздан биз күнөөкөр эмеспиз. Бирок эгерде Кудай сактасын, бирок кара ниетти кыла турган болсо, анда жалпы элдин мойнунда милдеттүүлүк бардык элдин мойнуна түшөт экен дагы, ал жерде бирөөдөн бирөө уруксат алыштыгына кажети жок. Анткени мекенди коргоо, мекен үчүн жан берүү, мекен үчүн туруу мына баарыбыздын мойнубуздагы милдет болуп калат экен. Жараткан Алла Таалам эгемендүү ушундай мамлекет берди, кооз чырайлуу мамлекет берди. Ошондуктан туугандар, келиңиздер, биз мамлекетибизди бардык жактан кооздойлу. Кайсыл жактан кооздойлу? Билим жак менен салымыбызды кошойлу. Байларыбыз болсо, кембагалдарыбыз болсо, жаштарыбыз, карыяларыбыз дегендей, эркектер да, аялдар дагы биз мамлекетибиздин өскөнүнө, өнүккөнүнө, аман жана туруктуулугуна биз салым кошойлу. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям бир улуу хадисинде айткан: "Ман асбаха минкум аминан фи сирби, муафан фи бадани, инда хукуту яуми, кааннама хуйзат лаху ад-дунья". Ким силерден таң аттырса, үй бүлөсүндө аманчылыкта, ден соолугу сак болсо, бир күндүк ырыскысы болсо, ал бүткүл дүйнөнү, байлыгын, падышалыгын өзүнүн колуна алгандай болот экен. Бул дегени, эгерде үй бүлөбүз тынч, амандыкта болсо, туугандар, ден соолугубуз жакшы болсо, саламатчылыгыбыз. Андан кийин үчүнчүсү бир күндүк ырыскы болсо, мынакей. Бир күлө күндүк ырыскы деди. Бүткүл дүйнөнүн падышалыгы, жакшылыгы сиздин колуңузда экен. Демек биз каниет кылып, шүгүр кылып, бир хадисте ушуну эле: "Ким силердин араңардан түнгө жетсе, таң аттырса эмес, түнгө жетсе, өзүн үй бүлөсүндө амандыкта, ден соолугу сак саламатчылык болсо, бир күндүк ырыскысы болсо, ошол бүткүл дүйнөнүн падышачылыгындай" деп айтат. Суроолорго кошо жооп бере кетейли. Армияга барганда намаз окуу кыйын болуп калат. Туугандар, ушул жерде, ушул армияда дагы, ошол жердеги эмне деп коебуз, офицерлер деп коебуз, ошол жерде жетекчилер деп коебуз, өздөрү дагы ушу чын жүрөктөн кызмат кылып, таза болуп, ыймандуу болуп дегендей намаз, орозого бекем болуш керек. Жана ушу солдаттарды дагы ыйманга тарбиялап, эч кандай дедовщина тыяк биягы жок, аларга мүмкүнчүлүк болсо беш убакыт намазга бекем кылыш керек. Анткени намаз аркылуу бунун духу күчтүү болот. Намаз аркылуу анын коркуу сезими кетет. Намаз аркылуу жараткан Алладан жардам сурап, чын жүрөктөн Алланын ыраазычылыгы үчүн коргойт. Ошондуктан намазга мүмкүнчүлүктөрдү бериш керек туугандар. Мекенди сүйүүдө аны таза кармообуз керекпи? Албетте. Мекенимди сүйөм деп, мекенимди коргойм деп, үйдүн мисалы да, мисалы үйүңүздү жакшы көрөсүз, анткени ошол жерде жашайсыз, үйүңүздү таза кармайсыз да.
А бул сөзсүз муну айтпастан деле түшүнө турган нерсе да, ошондон улам мекенди сүйгөн, мекенди коргогон киши ал сөзсүз үйүн, мекенин таза кармаганга аракет кылыш керек. Мекенин булгабаганга, өзгөчө адамдардын ортосунда бузукулук салбаганга, кээ бир адамдар ушундайлар бар, бузукулук салганда жок дегендер. Бул мекенди коргогон эмес. Мекенди кордогон деп айтсак болот. Мекенди коргогондор бар, мекенди кордогондор бар. Алла баарыбызды мекенди коргогондордон кылсын, мекенди кордогондордон кылбасын туугандар. Амин. Мекенди коргойм деп бирөөнү өлтүрүп алса эмне болот? Бул жерде шариатыбызда кечиримдүүлүк айтылган. Ошол жерде бирок кол салып атканда, өсө бирөөнү өлтүрүп ала турган болсо, буга эч кандай күнөө болбойт. Көрбөйсүзбү? Анда ошо согуш учурларында мындай эрежелер калбайт. Анткени аны андай кылбай турган болсо өзү өлүшү мүмкүн. Ошондуктан чек ара кызматта керилеринде өтө чоң жоопкерчилик бар. Албетте Алла Тааланын кечиримдүүлүгү жогору турат. Албетте бул жерде иш мисалы мекенди коргош үчүн мындай кадамга таштап адам өлтүрүп ала турган болсо мунун мойнуна күнөө жазылбайт туугандар. Мекен деген сөздүн мааниси эмнени туюнтат дейт. Макан деп өзү арабча макан деп айтылат мисалы. Макан деген ошо жай. Бир турак жайды айтылат да, турак жай. Эми ошол кимдин киндик каны, ырыскысы, мамлекети дейли, ошондуктан бизде мекен, мекендеш деп айтылып калат. Бир жайда төрөлгөндөр, чоңойгондор, өскөндөр, жашагандар, ошо мекен деген макан деген жай деген сөздөн турак жай деген жашоо жайы, жашоо өткөрө турган жайды ошол жерде анан кийин бир мекен деп айтат туугандар. Албетте кээ бирде макан асли деп коет, икамада мисалы мындай айтканда кээ бир адамдар ал ушу төрөлүп чоңоюп жашап өлгөнгө ушул жерден. Ал эми кээ бирлер утурумдукка келет, аларга деле мекен болуп берет да. Мекенибизди таза кармоо үчүн жалпыбыз ишембилик өткөрсөк болобу? Ар бир айыл, район, облус, шаарлар мамлекетибизди бир топ таштандыдан арылтмакпыз. Өтө туура маселени көтөрдүңүз. Мына Кудайга шүгүр, ушу мекенге пайда болсун деген көптөгөн иш-чаралар, мекемелери бар. Өзүнүн ашаалы, өзүнүн иш-чаралар өткөрүп турат. Ошолордун бири тазалык боюнча. Тазалык боюнча ишембиликтерде, мынакей март-апрелдерде өзүңүздөр да билесиздер, мына коронавирус болуп, эч кандай кызматка, ишенге, ишке чыкпай калдык. Албетте, бул биз колдойбуз. Биз Кыргызстан мусулмандар дин башкармасынын атынан бардык ушундай ишембиликке, тазалыкка, мекендин тазалыгына, мекенди коргоого бардык иштерине жергиликтүү бийлик менен элибиз менен чогуу бирге кызматка биз дайыма даярбыз. Өтө жакшы болмок. Эгерде өз жеринен башка жерге барса, анан өз мекенине барбаса күнөө болобу? Эми бул жерде мекенден куулган мекен бул жазалардын бир жазасы, түрү. Жазалардын бир түрү деп айтсак болот. Анткени Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямда, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямдын доорунан сахабалар, Азат Умар разияллаху жана башка ошо казы убагында ошол чечим өкүмдар ар кандай мисалы жазаларды берчү да кылмышкерлерге. Ошолордун бир жазасы мекенден кууп чыгуу. Демек мекенден кууп чыгуу, мекенден качып кетүү туугандар бул жазалардын бир түрү деп эсептелинет. А келбей жүрө бергени албетте бул күнөөкөр. Коомубузду, жерибизди таза кармоо бул дагы мекенди сүйүүгө жатабы? Албетте. Мекенди сүйүүгө жатат, анткени коомубузду дагы элибизди дейли, элибизди жакшы көрүү, анткени чогуу жашап атабыз мисалы бир үй бүлө. Мекен деген кандай? Мына бир топ үй бүлөнүн жыйнагы бул мекен да. Ошондуктан мына жерибизди да таза кармаганга бул мекенди сүйүүгө жатат. Бул мекенди сүйүүгө жатат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямдын хадистеринен карай турган болсок, пайгамбарыбыз Мединага көчүп келип, Мединада дагы ал жерде мекен кылды жана ал жерге дуа кылды. Эй Алла, Ибрахим пайгамбар Меккеде дуа кылган эле Меккени ушундай берекелүү кылгын деп, мен дагы дуа кылам Мединага буну дагы берекелүү кылгын деп Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям Мединага сүйүүсүн көрсөтүп, ошондуктан ким кайсы жерге көчүп келе турган болсо, ал жерге дагы дуа кылыш керек экен да. Ал жерде жашап аткандан кийин, ошол жерден ырыскысын жеп аткандан кийин. Мен башка мамлекетте иштейм, жашайм, бирок мамлекетиме дайыма салым кошуп келем деп ойлойм. Анткени карызы бар адамдардын карызынан кутултам, акча которобуз, мекениме жана жумуш менен камсыз кылабыз. Ушул мекенди сүйүүгө жатабы? Жатат. Мекенди сүйүү жүрөктө.
Siz turaytas gebirler Kırgızstan'da jatıp alıp jaşap törültürle özün mekenin süйбөгөндөрү бар туугандар. Мындайлар дагы бар. А бирок сизге окшогондой азаматтар мекенде пайда келтириш үчүн мынакей Казакстан, Россияда, башка Европаларда, бүткүл дүйнөдө азыр иштеп, акча которуп, бул жактан ушул оңолсо экен деп ар жерде дагы Кыргызстандын мамлекеттин маша туузду көтөрүп, сөзүн сүйлөп, оюн айтып, дуасын кылып, жаштыктарды каалаган мекенди сүйүүгө кирет туугандар. Азыр көпчүлүгүбүз эле патриот болобуз, бирок тазалыкты өзүбүздөн баштайбыз, таштанданы туш келген жерге таштайбыз. Ал үчүн эмне кылышыбыз керек? Туура айтасыз, чоң өкүнүч бар. Бизде ушу тазалык маданияты бир топ аксак. Мындайча айтканда, ушуга биз кош көңүлбүз да, кош көңүлбүз. Үйүбүздө андай кылбайт элек. Кетип атып, машина менен баратып, памперстерди ыргытабыз, машина менен баратып дагы мусорларды ал тиякта калбасын, бир жерге отуруп калсак, ал жерде эми таптаза көк чөптүн үстүндө, өзгөчө мына бүгүнкү жаз айынын, жаздын күндөрүндө отуруп ошол жерде мусор кылып, терип да койбойбуз. Баарын таштанды ошойдон кетебиз. Эртеси кийин бир адам келе турган болсо ал жерде көргүсү келбейт, отургусу келбей турган, жийиркине турган. Ошону баардыгын алып бир клёнкага салып, чекеге коюп же мусорга таштап кетсек болот, акыл эстүү болуп. Ошону мынакей, бул маданиятты Европадан, мусулман эместерден үйрөнүп атабыз. Исламдын эң биринчи багыты, биринчи кадамы эле. Убагында алар бизден үйрөнгөн эле, бирок бүгүн биз ушундай бир деңгээлге түшүп калдык туугандар. Өкүнүчтүү. Мекенди кантип өнүктүрсөк болот? Мекенди эң биринчи ынтымак жагынан өнүктүрүш керек. Ынтымак жагынан. Мекенибизде уруш, жаңжал, талаш болбосун, аман болсун. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллямдын шаарын Алла Таала ант ичип айткан. Ва хадал баладул амин. Мынаке аман шаары депчи. Аман кайсы мынаке? Согуш болбогон, жаңжал болбогон, уруш болбогон, талаш болбогон. Мына ошо. Биз ушундай кылып туруп өнүктүрөйлү. Амандык жагынан, тынчтык жагынан, ынтымак жагынан, ушул жерден бөлүнбөстөн, бөлүнбөстөн, башка бирөөлөрдү бөлбөстөн, кемсинтпестен. А экинчи албетте тазалыгы, бул баарыбыздын колубуздан келе турган нерсе. Бундан кийин жаштарыбыз күч менен, аксакалдарыбыз жакшы кеңештер менен, эркектерибиз намыздуулук менен, кайраттуулук, баатырлыгы менен, кыз балдарыбыз да аларды абийири менен мынакей мекенди өнүктүргөнгө ар бирибиздин күчүбүз жетет. Байлардын эле колунан эмес, баарыбыздын колубуздан салымыбыз колунчу келет. Көп түкүрсө көл болот дейт. Баарыбыз бириге турган болсо канча деген ийгиликтерди жаратабыз. Армияга барып келген дос балдарды көрүп, сурасам, айтып атышат, барбай эле кой, бир жыл жөн эле өтөт деп, эгер өзүмдүн каалым болбосо барбай эле койсо болобу? Ушул туура эмес. Ушул мен жеке оюмча, ушул жердеги дагы албетте бул реформага муктаж. Мисалы бүгүнкү күнү ошондойлорго бир айда буларга сабак берип, кызмат кылдыртып, тартип деген таң атканда туруп, буларды ушулар законодательный мисалы аябай бышык кылып, чыган кылып, бардык куралдарды атканды үйрөнүп, сууга сүзгөндөрдү үйрөнүп, тоолордо жүгүргөндү үйрөнүп, душмандан коргоно турган бардык куралдарды үйрөткөнгө аларга кызмат да кылып, бардык жагынан ал керек нерсе, ал барыш керек. Өзгөчө эркек балдар үчүн бул өзү келечегине аябай керек нерсе, аны мен айтат элем, ушул бардык бир жылдык кызматка барыш керек деп. Үй бүлө кичинекей мамлекет, же кичи мекен үй бүлө деп коет эмеспи? Чыныгы уулдарды, кыздарды ошол кичи мекенден кичинекей кезинде тарбияласак, келечекте мамлекет өнүгөбү дегендей, аларды ыймандуу, адептүү кылса, коррупциядан алыс болобу деп ойлойм. Албетте, туугандар, мекенин башкаларга бул айтат го, мекендин сырларын сатпайт деп, мекендин айыбын айтпайт деп, өзүн мекенин коргогон адам ушундай да. Үйүңүздөгү сырды сыртка чыгып ар кимге айта бербейсиз. Үйүңүздөгү кемчилдиктерди сыртка чыгып алып бардыгына баян кыла бербейсиз. Эмне үчүн? Адам өзүнүн мынакей өзүнүн жоопкерчилигин сезген. Эгерде дагы бизде үйдөгү жоопкерчиликтей мекендеги жоопкерчилик боло турган болсо, анда мекенибиздин эч качан айыбын сыртка айтпай, ичиндеги сырларын сыртка сатпай, ушундайлар табылып калып атпайбы? Мекендин сырларын сыртка сатып, башкалардын адаттарын, урп адаттарын, башкалардын немелерин таанулап киргизип, жок туугандар, биз кыргыз эли дагы байыркы элибиз.
Kudaga şükür, elhamdülillah barız Müslüman biz, oşunduktan toğandar, mana ulu bağlılıkları unutmaşımız gerek. Din menen urpadatı kağıştırmaş gerek. Urpadat al özünün yolunda toğandar. Bura dindin manileri, bağıtları, bağlılıkları al özünün yolunda toğandar. Her bir eldi jaratkan Allah Taala özgöçü, özgöçü aga giyim, urpadat, özgöçü til, jürüştürüş bergen. Bırak bizdin jalpı İslamda bağlılıklar, mana kaysılar deseniz, toğandar meyman dostuk, bu ulu bizdin bağlılığıbız. Keçirimdüülük bizdin ulu bağlılığıbız toğandar. Tınçtık, mana uşul nerselerge biz daima bunu aldına alışıbız kerek bolot. İnim askerde öz milletin ötöp geldi, birok azır kayra ele kontrakt menen askerde kızmattı ulansam deyit. Bul dağı soğuptu iş bi. Elbette, soğuptu iş. Bar ile soğudager, jolsa bardıq ile dordoyga çıkıp olboytu. Tuğandar, anday kıla turgan bolsa ertegele ar bir tıyının arkasından jürse, den soluktu kim karayt? Kiyim keşeni kim tiget? Ya, anda mekenini kim korgoyt? Ulusu bugün ушундайларга иншааллах барып ошол жактан кызмат өткөрсө дагы, Кудайга шүгүр, мамлекет аларга айлыгын жана башка пенсиясына чейин бардын жашы караган туугандар. Анда сырткары албетте сообу эми улуу. Мен силерге башында айтып бергендей. Азыр бардык эле жерде мусор көп. Ошол мусорду тазалоо менен сооп тапсак болобу? Болот туугандар. Бу тазалаган иймандан. Тазалаган. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айткан: İmatatul ada ani tariq, buna imandın en bu tömünkü derecesi tazalo. Bol olsa bol onu, jorku dereceleri alardı tap taza kılıp koyu. Özün, üyün, turak cayın, niştigin yerlerin, tegeregin, joldoğu yerlerde, koldan gelişince Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'de bir taş bu, tikeyen bir, adamga ziyan birse, dere turgan derselerde joldan alıp taştı, bu imandın butağı kende. Mekin korkup, kaza bolsa şehit bolu, şehit bolat. İnşallah, manakı anın niyetiyle turat niyetindele, şu jaratkan Allah'ın razıçılığı olsa, mekendi korkup, can bergender tuğandar, bunlar şehit bolat. Bunlar şehit bolat. Oşunda manakı mekeni üstü korkup, uvağında kanca degen, jaş, batırlarıız dev aytaylı, sıymıktana turgan, oşundaylar can bergen, bunlardan bardan jaratkan Allah taladan dua kılavuz. Günelerin geçirip, daracaların bir kısın de. Çınığı, mekenin süygöndör, Эмнеге мекендештерин жамандайт? Эмне кылса болот дейт. Мына кээ бир адамдар бар. Ошол өзүнүн мекенин жамандагандар бар. А бул өтө жакшы, эме бул өтө жаман нерсе туугандар бул. А бул ал мекендерин чыныгы сүйөм деп калып эле ал. Ал жөн жалган айтат ал. Ал тилинде башка нерсе, аны мекендештерин жамандаган ал башка нерсе. Мекендештерин кордогондор, мына чет мамлекеттерге көп жүрөбүз, барып калабыз. Мекендештерин кордойт. Çit memlekette oşalardan muhtaçlığına paydalanıp alarga uşunday zorduk zombuluk körsötöt. Bul aram, öttü çoğun aram nerse. Mekendi satkan adam kançalık dengelde günökör olat. Mekendi satkan adam, oşun mekende jaşagan adamdın, mekende kança adam bolsa, oşun çoluk günökör olat tuğandar. Bir adamdı satsanız, oşoğa jaraşa günökör. 10 adamdı satsanız, oşoğa jaraşa günökör. 1000 adamdı satsanız oşoğa jaraşa günökör. 6,5 milyondu satkan, oşonçonun bardığına kıyanat kılgan günö moynuna jüktürüt mekendi satu, mana tuğandar. Bul ıyık nerseler, iman satılbayt, din satılbayt, meken satılbayt, ateyene satılbayt, ayal balaçaka satılbayt tuğandar. Mana ke, bul kız bala mekenge kanday salım koşa alat. Kız balalar en birinciden жакшы тәрбия алып, жакшы тәрбия алып, көз жашы менен, колунда чеберлиги менен, жүрөгүндөгү батырлыгы менен, балдарды тәрбиялоо менен, балдарды жакшы өстүрүп чыгып, келечектеги намуздуу эне болуп мекен тәрбия салым кошо алат. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям доорунда Алланын жолуна чыкканда дин таркатуу, ийман таркатууда ошол убакта аялдар да чыгат эле. Алар болсо мисалы ошол дары-дармектерин карайт эле. Кудай сактасын, эгерде бир согуш богуш болуп кетсе, алардын ден соолугун караганга, кабарлашканга, жардамдашкандарга медсестра деп койсо, башка врачтарды бардыгына керек болгон. Бул бардык нерсе адамга керек, өздөрүн ден соолугун карап башкаларга, кыз балдар дагы чоң салым кошо алат туугандар. Аларга аларды мисалы ошол билими менен, акы ниети менен, дайыма ошо дуасы менен дайыма набыр ошол өздүн эркектерин, күйөөлөрүн дейли, агаларын, инилерин, балдарын вот ошолорду коркпогондукка, намызын ойготконго,
sen kayda baratasın, sen kayda baratasın, sen mısın armiyaya kızmat kılıp gelgen. Ertege, dağı kanday bir mekende korgu meselesi ola turgan bolsa sen turgun dep. Oşo baldardı tegeregende atası var, aganaları, enileri var, güyösü var, jana baldarı var. Bularga uşulugu ayal kişige baylanıştu tört jağı var da. Erkekte de uşlardı tarbiyalap, uşlarga patasın berip, uşlarga gönülün götürüp, uşlarga namızdulukka bekem turguzgan mına kız baldarı, ayaldardın salımdarı. Meni karındaşımdı bölösü Moskvaga, Moskvaga iştetem dep alıp barıp, al jerde başka uluttun aldında kızmatçı kılıp satıp jiberdi. Biz karındaşımdı arağından zorga alıp çıktık. Uşunday adamlarga nasihat aytıñız. Mına men sizlerge hazırlay aytıp otam tuğandar. Bul degen kançadık uşul yerden özgöçe aytkanda kız baldardı men daima aytan. Bul сопровождение деп коем, мындай эме деп коебуз да, атасыз, күйөөсүз, анын агасы, энесиз сыртка чыгарбагыла, кыз баланы өзүн кое бербегиле. Мейли Казакстан, Москва болобу, чет мамлекет болобу, шариятыбызда да бул тыюу салынат. Бүгүнкү күнү бар чет мамлекетте кор болуп атат. Өзүбүздүн улут менен башка улуттардын алдында, башка элдин алдында бул кандай намыссыздык? Туган ошондойчуктан бул жактан жиберип аткан ата-эне да ойлонуп, boyuğa jetken kızı jalgız jiberip korkpagan jan anday bolboyt tugandai aramga törtpöylü aramga törtpöylü kursak kuta kalasa toyat kayerde bolbosa Allah taala rızkı beret ne oşonu biz bul jerde da iştesek bolot albette hiç tıyu salgan jeriniz jok misali ula makul birok kim menen küyösü menen barsın atası menen barsın agası menen barsın jalgız bolbosun inisi menen barsın anı koruy turgan korgoy turgan kajetin bitire turgan janında erkek bolsun. Manake oşunda ana bolot. A oşunda korudoy gondorga biz aytat эле Кудайдан корккула деп. Андай кылбагыла тоону. Аллахтан корккула. Ошол кесепет кимге жамандык кылсаң өзүңө кайтат. Мекенди кантип коргош керек деген. Мына ошол азыр мекенди коргоо боюнча ошол сөздү айтып берип атабыз тугандар. Мекенди коргоонун бул бардык тармактар өзү салымын кошуш керек. Диний жааттан алар дагы соодагерлер өз тараптан, дыйканчылар өз тараптан мынакей биз биздеги врачтар, доктурлар алар өз тараптан эң негизи эле ошол чек арадагы мекенди коргоочулар. Мына ошолор эң негизги ролдо ушулар турат. Мына ушулар турат. Ушулар уктабай өздөрүнүн сменасын алмаштырып, түнү бойдон бир да саат уктап калбай карап турат. Душман кирип кетпесин. Душмандын бир жамандыгы бизге тийип калбасын. Ушу мекенибиздеги мекендештерибиз жакшынакай эс алсын, жакшы уктасын, жакшы тойлорун өткөрүп алсын, жамандык жакшылыгын тынч өткөрсүн деп, мына ошо көрбөйсүзбү кандай улуу кызмат болтуган. Ошондуктан иншалла биз ар бирибиз дагы бала чакабызды Кудай кааласа, аларга ушундай мекенде кызмат кылганга, ушундай тарбияга бергенге аракет кылышыбыз керек. Армияга барып толук службасын бүтпөй калса күнөө болобу? Эми бул себептер менен болушу мүмкүн, эми кичине ооруп калган же болсо да билбестиктен андай эле күнөө эмес мисалы. Бирок билип туруп эле ошончо зарылчылыктан качып кетип калган болсо күнөө болот. А кээде туура эмес зулумдук болуп мисалы офицерлердин тарабынан же болсо дедовшина болуп өзүнөн мурда баргандардын тарабынан же ушуга окшогондордон болуп калса жок тугандар. Бул болбойт да. Ошол жерге алып бири бирин кордой турган учурбу, бири бирин жумшай турган учурбу? Жок туган. Ал жерде армияга кызматка барганда бардыгы тең, Алланын алдында бирдей. Албетте ал жерде жетекчилери бар, алар зулумдук кылбай, ошол жердеги офицерлер балдардын өздөрүн балдарындай көрүп, туура тарбия берип, алардын кажет муундарын бүтүрүп, туура багыт, билим берип, булардын мойнунда милдет бардыгында эч кандай регионго бөлбөстөн, жылдык немелерине бөлбөстөн, өң түсүнө, улутка бөлбөстөн, алар бардык тегиз караш керек. Биздин кичи мамлекет болгон үйдө ынтымакчылык такыр болбойт. Болсо деле аз убак болот. Кайра эле көнүшүм жашоого түшүп калат. Кандай өзгөрсөк болот? Бул иймансыздыктан. Ийман алсыраганда тугандар, ушундай бир жамандык нерселер кайталана берет. Ийман күчтүү боло турган болсо, шайтандын азгыруусуна туруктуулук, аларга бир туруктуу, аларга жооп бере алат да. Ошондуктан бизде ыймандын сөзү айтылынбай калды. Ыймандын сөзү угулунбай калды. Ыймандын белгилери тууралуу ой жүргүзүлбөй калды. Ыймандын талаптары, бул бардыгы ошол ыймандуулук бул ушуга тарбияга алып келет да.
Мекенде үйдө дагы ынтымакка ошо имандуулук алып келет тургандар. Ал Алла Тааладан коркуудан башталат. Мекенге бак тарак эгип койсоң сооп болот албетте. Кыргызстандын кайсыл жерине эгип коюңуз Алла Таала сизди көрүп турат. Пайгамбар саллаллаху алейхи салам айткан: "Ким көчө теге турган болсо, те бир дан меге турган болсо, мейли мөмөлү болсун, мөмө бербей турган жөнө көлөкө бере турган болсун." Мейли ошондон канча адамдар пайдаланса, кайсы жаныбарлар пайдаланса, ошонун бардыгынын собобу канаттуулар пайдаланганы ошол эккен, тиккен ошого соону жазылып турат экен туугандар. Мисалы буудай айдадыңыз, айдап койдуңуз. Кандай кыл жемиштер мейли. Сиз аны ниеттере кылган жоксуз, ал чымчыктар келип жеп кетип атат, я. Бирок сизге соо жазылат. Курт кумурскалар жеп атат, соо жазылат. Ошондуктан туугандар, жашылдандыруу бул биздин исламдагы чакырык. Биз ар бирибиз ушундай жашылдандыруу. Мисалы 6,5 миллион бирден эгерде биз көчөтө кетип турган болсок, жашылдандырса, элестетсеңиз, 6,5 миллион көчөт эгилсе жыл сайын кандай деген жашыл. Ам буну билесиз да, бул өзү мындай жакшы заттарды өзү чыгарып турат. Өзү адамга керектүү кислород, булардын бардыгын өзү чыгып турат. Жаман нерселерди өзүнө алып, жакшыларды чыгарып тура турган. Бул жашыл, бул чоң нерсе эмеспи? Мекенди чын жүрөктөн колдосо күнөөлөр кечирилеби? Албетте. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам күнөөлөрдү кечиле турган жолдорун айткан. Ошолордун бирөөсү Алла Тааланын жолундагы мекенди коргоо дагы бар. Буга дагы күнөөлөр кечирилет тургандар, даражалар берилет бийик. Ошондон улам азыркы мурунку сөзгө да мен кошумча айта кетейин. Биз туугандар ниетибиз туура болсун, ошо өзүбүз үй бүлө бала чакабыз менен да пайдаланайлы, башкалар дагы, жаныбарлар, курт кумурскалар да пайдалансын деп бир нерсе эксекчи, бир нерсе тиксек, ошондой ичибизди кең кылайлы туугандар. Шариятыбызда айтат, эгерде бир нерсе мындай кандай десем фрукт, овощ, мындай азык дандарды эксеңиз, уру келип уурдап кетсе ага күнөө жазылат, бирок сизге садака кылганын собобу жазылат да. Биз мекенибиз өнүксүн деп багбанчылык менен алектенебиз. Бул ишке кумурска аябай тоскоолдук жаратат экен. Кумурсканы өлтүрсөк, жоготсок болобу? Эми зыяндуулук нерселерде өлтүрсө болот. Зыяндуулук нерселерде. Мисалы азыркы чиркей деп коёлу э. Ошондой эле мисалы карышкырлар, чөбөрүлөр, кандай бир зыяндуу нерселер бар го, э? Ошолорду өлтүргөнгө шарият буйрат. Себептеген аны зыяндан сактанбасак болбойт да. Ал бизге зыян жеткирет, биздин түшүмүбүзгө зыян жеткирет. Колорадский жук деп койду мына. Аны өлтүрбөй койсоң аба, баардык картошканын баардыгы өлүп жок болмойбу? Андай эмес. Аларга каршы күрөшүү исламдын айткан, ага күнөө жазылбайт. Аларды өлтүрүп жок кылып, сиз ушундай жакшы түшүм, азык дандарды алып өзүңүзгө үй бүлө бала чакаңызга элге таркатканыңыз ушуга кайра сооп жазылат. Мекенге суу чыгарып берсең эмне болот? Аллаху акбар. Бундан өткөн улуу сооп жок деп тен айтсак болот туугандар. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам айткан: "Суу бар жерде бир чаңкаганга суу берип койсоңуз, бир кулду азат кылганга, боштондукка чыгарганын сообун аласыз. Суу жок жерде бир суусаганга суу берип койсоңуз, өлгөн кишини тирилткендей сооп аласыз" дейт. Мынакей. Көрбөйсүз мына суу чыгаруу. Мекенге кызмат кылууну азыр өзүңүздөр суроо берип атасыздар. Ар ким ар багыттан. Биз бардыгыбыз колубуздан келген салымыбызды коштук болот экен да. Аракеттерибизди кылсак болот экен. Мына азыр канча жерде соо биздеп. Биз көбүнчө өлгөндөргө соо тийсин деп, Куран окутабыз, жылкы соябыз, ушуну эле билебиз. Башка эчтекени билбейбиз. Кичине билгендер кандай? Да ашын берип коёюн деп азмас той тамаша кылып, кичине улак сулак берип коёт. Туган, мынакей суу чыгаруу. Эгерде өтүп кеткендерге сообу тийсин деп, өзүңүзгө сообу тийсин деп, мекенибизге сообу тийсин дей турган болсоңуз, суу чыгарыңыз. Мынакей. Бүгүнкү таза сууну чыгаруу камсыздоо боюнча мамлекетибиздин чоң бир саясаты, талабы, максаты, тилеги. Ушу ар бир жерде Кыргызстандагы ар бир айылда таза сууга камсыздоо. Ушул жерге сууга ким канча кошулса, ошончо сообу болот. Канча инсан, жаныбар бая айтып кеткендей, баардык ушу канаттуулар дагы, курт кумурскалар дагы итсе, ошого сообу жазылат. Ким үчүн жасаса, ага дагы сообу жазылат. Өтүп кеткендерге да улуу сообу туугандар. Азыр кээбир кээбир коомдук фонддор суу чыгарат, жол салат, көпүрө салат, бирок биз ошол ишке себепчи болуп калабыз. Демирчилер менен сүйлөшүп, документтеринде ушул дагы сооптуу иш болоб, албетте. Жакшылыктын кайсыл жеринен кармасаңыз, ошол жерге сооп болот туугандар. Жамандыктын кайерден кармасаңыз, колуңуз күйөт.
жакшылык ага, жакшылык ушундай ага себепчи болуш керек. Мисалы бирөө сизге аманат катары бирөө акча берди, ушул жетимге берип кой деп. Сиз оңго сол жака иштетпей, ошо жетимге алып барып берсеңиз, пайгамбарыбыз айтат, ошол садака берген кишини тапкан соопту эле сиз дагы аманатты аткарган ушуна сооп аласыз дейт. Кудай кааласа ушуга баардыгыңыздар шериктеш болот. Ким ушу суу чыгарганга, жол чыгарганга, жетимдердин ушу курсактары, жетим жесе кем багалдын курсактарын тойгонго, ким аракет кыла турган болсо жакшылык таркатканга, жайылтканга ошолордун баардыгына соопту шериктеш болот туугандар. Армияда аябай көп сөгүнүшөт. Ошолорго кеңеш берсеңиз. Болбойт туугандар бул. Сөккөн шариятыбызда арам. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айткан бул кимди бул эң чоң күнөөлөрдөн кимде ким ата энеси сөксө. Ошондо анан сахабалар таң калып суроо берди. Я Расулалла, ата энеси сөккөндөн киши болобу деди. Пайгамбарыбыз айтты. Кимде ким бирөөнү ата энесин сөксө, ал жыйынтыгында сенин ата энеңи сөгөт. Сен ата энеңе сөгүш алып берген себеп сен болдуң. Ошондуктан сени ата энеңи сөккөндүн даражасына коюп койду мына кеп. Көрбөйсүзбү туугандар? Ошондуктан бирөөнүн ата энесин сөкпөйлү. Бирөөнүн ата энесин сөкпөйлү. Ал да сен ал анын ата энеси ыйык нерсе. Башка сөздү сүйлөйлү туугандар. Ушу жаман адат. Кээ бирлер связка слов кылып алган, сөгүп сүйлөгөндүн бардын ата энесине. Бул маданиятсыздык. Бул караңгылык жана күнөөкөр туугандар. Мекен биз үчүн эмне кылды деп жаман иштерди кылуу күнөө болобу? Албетте күнөө болот. Мекен бизге эмне кылды депчи? Туган сизге мындай тынчтык, турак жай, согуш болбой турганы өтө чоң кылган ушу нерсе. Сизге мүмкүнчүлүк бергени иштеңиз, табыңыз демөө. Бул өтө чоң нерсе. Мекен бизге эмне кылды? Мечиттерди ачып берди. Мүмкүнчүлүк жаратып берди. Мекен бизге эмне кылды? Динибизге эркиндик берди. Мекен бизге эмне кылды? Сүйлөгөнгө, иштегенге, акча тапканга мүмкүнчүлүк берди. Иштегиз. А бизге паспорт берди, паспортубуз. Канча адамдын мекени жок, канча адамдын паспорту жок. Билесизби, гражданство деген бул кандай чоң нерсе? Бул Алла Таала кадырлаганга тофик берсин. Шүгүрсүз кылбайлы. Мекенди саткандарга кандай жаза бар? Буну эми өзү сот ар ким эрежелери менен өзүнүн учурунда да жазаларды берип келген. Учурдагы мисалы ошол карап туруп жаза берүүчүлөр ойлонуп жаза берсе жараша берет. Алардын баардын жаза канчалык, канчалык жыл береби, мекенден кууп чыгабы, эркинен ажыратабы, канча деген штрафтарды коебу, баардыгы ошол жазанын чечимин чыгаргандарга, аларга байланат жана ошолордун мойнунда милдет болуп эсептелинет. Алар кандай туура көрсө, адилеттүүлүк менен жазасын бергенге тийиш. Мекенди саткандарга ошондой туугандар. Эми мекендин акчасын жегендерчи? Бул да өтө чоң күнөө да. Баарыбыз мисалы светке төлөп атабыз, мусорго төлөп атабыз, газга төлөп атабыз, сууга төлөп атабыз, налогун төлөп атабыз, колубуздан келген иштерди кылып, эми мамлекетке топтолуп атат. Эми ошол жерден урдагандар туугандар. Бул мамлекеттин чөнтөгүнө кол салгандар. Бул бундан өткөн арам, бундан өткөн туугандар күнөө жок. Ошондуктан бул дагы мекенге кыянат кылуу болуп эсептелинет. Мекенди коргоо, мекенди сүйүүгө таптакыр жакындабайт. Азыр жол салса деле, көпүрө салса деле, үй салса деле, сапатын начар кылып, акчасын жеп алышат. Бул мекенге кыянат кылууга жатабы? Сөзсүз жатат мынакей. Кымтып, канча жерге акча бөлүнсө, ошону аябай салайлы туугандар. Мейли жолго, көпүрөгө, аны ошол жерден акырын-акырын кымтып, ар нерсесин алып, арматурасын азайтып, цементин же болсо асфальтын азайтып, үй салып бере турган болсо анын кыштарын жабырнеме кылып туугандар бул болбойт. Анан көрө кызмат акыңызды айтыңыз. Менин кызмат акым ушунча деп. Анан андан сырткары канча мамлекет ушундай иш чараларга же болбосо мамлекет эмес, жеке ишкерлер деле эгерде бөлүп бере турган болсо кыянат кылганга укугубуз жок туугандар. Бул өтө чоң кыянат болуп эсептелинет. Исламдын баалуулугу аманаткөйлүк, аманаткөйлүк. Бир сомго да кыянат кылбаш керек. Элдин акчасына, башка бирөөнүн акчасына өзгөчө элдин жалпы пайдаланууга берилип аткан жол, бардык ошо мисалы суу болсун, көпүрө болсун, үй салуу болсун туугандар, өзгөчө мынакей жетим жесирлерге, инвалидтерге үй салып бергенге мамлекет акча бөлүп атат, кээ бирлер мынакей жеке ишкерлер бөлүп атат, ошолор салып бергендер Кудайдан корксун. Бул өтө жаман нерсе туугандар. Анан көрөк мейли акысын алсын, андай жок нерсе. Эми мындай эмес, мисалы акысын албай эле бекер иштеп берген ишке жок. Мейли проект жазып берет, ага акысын алсын. Кыштарды коюп берет, кладка, ана акысын алсын.
жана башка иштерин берет. Анын акысын, бирок акысын ачык айтыш керек, мен акым ушунча деп. А бирок баягы бөлүнгөн акчадан кымтып, уурдап, бул кыянат кылуу күнөө болот тугандар. Мен атайын багыттагы пантеранын офицерин биздин бөлүккө дуа кылып койсоңуз болобу. Аллах Таалам разы болсун. Сиздерге чи, сиздерге күч берсин. Жараткан Аллах Таалам жалынды жүрөк берсин. Тайманбас, тайманбас. Аллах Таалам рызкыңарга береке берсин, ыйманыңарды бекем кылсын. Дайым ошондой кызмат кылгыла, элибиздин тынчтыгы үчүн мына биздеги правопорядок деп коюз, эмне дейт? Укук, мына тартиптүүлүк боюнча мамлекетибизди сактаганга, жамандык болбосун, жамандыктарды учурунда чара көргөнүңүздөргө Аллах Таалам сиздерди дайыма колдосун. Дайыма колдосун. Бири-бириңиздерге ынтымак берсин. Бири-бириңиздерди ушундай колдоп, коргогонго, кордогонго эмес. Аллах Таалам жардам берсин. Чек ара кызматында иштегендерге кандай сооптор берилет? Чек ара кызматында иштегендерге Кыргызстанда канча жакшы иштер болсо, ошону сообу баардыгы ошолорго төкпөй, чачылбай жазылат. Бир эле айтып коеюн, Кыргызстанда мына Кудайга шүгүр 80-90% мусулман. Көпчүлүгү намаз окуп калды. Арам нерселерди таштап калды. Орозо тутуп калышты, кайрымдуулук кылып калышты. Арак ичпей, жинди болбой, кичине адамча ойлонуп, адамча жашап калышты туган. Ошолордун көп канчасы сообу алса, ошо чек арада кызматкерлерге ошончо сообу тиет туган. Ошончо сообу тиет. Ушундан улам, манаке урматтуу мекендештер, кадырлуу мусулман бир туугандар. Ар бир күнүбүз бизге Алла Таала берген күн, бул чексиз Алла Тааланын ырайымдуулугу. Биз буга шүгүрлөрдү кылайлы. Жана ар бир күндө мамлекетибизге салым кошконго, мекенди сүйүүгө, мекенди коргоого салым кошконго биз аракет кылайлы. Болбоду дегенде бир жакшы сөз менен, болбоду дегенде бир жакшы кадам менен, болбоду дегенде бир жакшы идея менен, болбоду дегенде бир жакшы пикир менен, болбоду дегенде бир жакшы дуа менен туугандар мекенибизге салымыбызды кошойлу. Келиңиздер, чын жүрөктөн мекенди сүйгөндөр, мекенди коргогондор Алла Тааланын ыраазычылыгы үчүн туугандар ушуга баарыбыз кызматташып аракет кылайлы. Жапа тырмак, Кудай кааласа ийгиликке жетебиз. Алла Таалам баарыңыздардан ыраазы болсун. Кийинки көрүшкөнчө жараткан Алла Тааланын амандыгында, туура жолго жолдосунда болуңуздар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.